Таланттуу сүрөтчү Дилбара Солтобаева 30 жылдык өмүрүн мугалимдикке арнап, өспүрүмдөргө сүрөт тартуу сабагынан билим берип келет. Мугалим азыркы учурда окуучуларга пескография, башкача айтканда кумга сүрөт тартуу ириминен сабак берет. Мугалим бул предметти алгачкылардан болуп, Алтын түйүн улуттук академиясына окуу программа катары 2011-жылы киргизген. Балдарга жагат, ар кандай возрасттар келет, 5-6 жаштан келет балдар. В основном школьниктер келет, мектептен окуган. Балдарга жагат, кум менен кагазга биринчи тартабыз, үйрөтөбүз, карандаш кармаганы, ар кандай светтерди өлчөп, баарын карап эметебиз да, балдарга үйрөтөбүз. Мен өзүм просто как художник, мындай чисто творческий да, мага жагат да. И кум менен просто мен Жаркын базарына директор айттым, давайте мындай кружок ачабыз. Өткөндө телевидение көрүп калдым. Передача «Самый лучший». Анан мындай Жаркын базарына айттым, мейли давайте баштап эметебиз, ошо 2 станокну баштап эметтик. Балдар жакты, келип атат. Балдар көп, где-то 15-17 бала бир группада отурат. А так күндө мына 3-5 группа кетип калат, тартып кетип калышат да. Кумга сүрөт тартуунун техникасын үйрөнөрдөн мурда окуучулар эң алгач карандаш же гуаштын жардамы менен сүрөт тартканды үйрөнүшөт. Андан соң альбом барагына тартылган сүрөттөрдү атайын аппараттын жардамы аркылуу кум менен тартып чыгышат. Готовимся к выставке Ким Софья. У нее вот работы очень много. Видите, вот работа, сейчас вам просто несколько образцов покажу. Вот чисто свободная тематика была, видите? Голубые, холодные, теплые тона, животные, домашние. Вот мы сейчас рисуем панда, это дикое животное, да? В Китае обитает. Так. Кроме этого, вот вы сейчас все рисовали, как эта тема называется? Закат, да? Правильно. Вы рисовали красками, разная техника применяли, рисовали краской гуашь. Это вы все рисуете на бумаге, потому что на бумаге у вас остается, а то, что на песке рисуется, это у вас уже как бы не сохранится, да, это мгновенное рисование. Мугалимдин айтымында, кээ бир окуучулар карандаш менен сүрөт тартууну тез өздөштүрүшсө, айрымдарына кум менен сүрөт тартуу жеңил. Как техническая академия ошон үчүн ачылдык-то, чтобы немножко балдар развитие да, чисто творчески. А так бизде Бишкекте же вообще Кыргызстанда, мисалы, мен мындай кружокторду көргөн жокмун, но садикте бар, как это раньше занимался психолог, балдар кичине мындай, чтобы успокоительно болсун. А так, что ачылып атат, билбейм, садикте, может, коммерческий же какой-то группаларды ачып атат, бизде мисалы жок. Ну вот, например, өткөндө мен көргөм музейде, ИЗО музейде бар. Просто балдар келип мында тартып чачып кетип калышат да. А бизде чисто творческий, чтобы балдар кичине на развитие. Ну, например, бир жака барганда, именно конкурс мисалы болгондо международный биз баарын в основном кагазга тартабыз. А мындай именно кум боюнча бизде конкурстар жок экен. Негде участвовать. Биз барабыз, мастер-класс, мисалы, бир жака чакырган шаарга барып чыгып, мына станоктор барып барабыз, балдар любой келип возрастта отуруп тарта берет. А так мага жагат любой. Мен мисалы айтып бересиз, тартып берем. Ну, обычный эле биздин кум эле көлдөн алып келген, вот мыналар балдарымдан тарткан обычный көлдүк кум. Ал тас алган, жуулган, просеянный, таптаса, чтобы аллергия болбосун, чаңгыл болбосун, ошону балдар тартат. Таш ичинде мусор болбосун да. Түшүндү да? Кум менен стол освещенный. Это у нас линейка. Линейками берсерам, нан баарын түстөтөбүз. Создаем фон. Потом рукой. Вот, например, нарисовать руку человека. На, колун тартабыз, биринчи. Девочка, повторяйте. Еще варианты. Вот, видите? Кыргызча, мисалы, улуттук костюмдар тартабыз, бозуй, юрта, ар кандай да. На беттер биринчи, мына көздөрү ар бир кум менен себи. Мына көздөр кашылы, потом көздөрдү мына блик. Ар бир баланка портфолиосы бар. Ар бир папкасы портфолио, ар бир баланка. И компьютерга барып сүрөткө фотоаппаратка чартасыз, так что калып калат да, бул кум менен тартканда өчүп калат. И вот, например, тематика разная, точка, линия, пятно, подводный мир, космос, 9 мая, ар кандай да тематика.
Азыр мен кызды топ ойноп аткан тартып атам. Келечекте эмне ойлоруң бар? Ким болсом дейсиң? Мен сүрөтчү болгум келет. Мектептен да сүрөт сон тартасың деп көбү сүрөт тартып берчи деп сурайт менде. Аны тартып берем. Профессиональный краска бар экен, да, Нурай, мына сеники, да, папасыныкы. Специально мына акварельный чоң краскалар бар экен. Сүрөттөрдү тартып, мен жана өткөндө силерге көрсөттүм. В основном мына сүрөттөр гуашьмен, аккуратно, ар бир сүрөттү прям спокойно, шашпай, баарын угуп, карап тартат да. Молодец, баарын ракушкаларда ушу кошуп эметип таштарды мындай чоңураак эметсең, ар кандай свет. Кумга сүрөт тартуу менен окуучулардын сүрөт тартуудагы чыгармачылык жөндөмү өссө, экинчи жагынан өспүрүмдөрдүн ой жүгүртүүсүн, фантазиясын өстүрүп, манжаларынын моторикасынын иштешине таасир берет. Чисто нетрадиционный, анан балдарга кичине мындай жардамчу да, стресс, жана моторика, развитие, чисто воображение, чтобы кичине балдар компьютерден, телефондон үйдө отурбай кечке, чтобы чисто творчески развивался, да, чтобы балдар ком менен карандаш колуна кармап, ар кандай светтерди мындай кагаз тартып, портфолио ар бир баланын көзүнкү бар да. И балдар ошону карап, ар бир өзүнүн общение болуп, үйрөнөт да. Бизде мугалим мен личный очень столум бар, мына пискография ком боюнчачы, станок пискография. Мында бизде веб-камера бар. Мында түз кете берет да, через видео проектор менен түз чыгат да. Мен берге мына отуруп тартып берем, балдар карап, на стенканы карап, анан проекторго анан бияка тандап карап эметет да, тартат. А бул мен атайм мындай чоң линейка бар. Мен түздөп эметем, чтобы түз болсун да, чтобы караганда. И мен тартып берем любой тематика. Мисалы мына тоолорду балдар мына веб-камера карап тартат да. Бозуй мисалы. И мына балдар баарын карап, тандап тарта берет. Можно вот так вот нарисовать. Эки кол менен тартап, мына китеп мисалы. Написать на алтын туюн. 8 жаштагы Айжан кичинекей болсо да сүрөттү жакшы тартат. Фантазиясы күчтүү. Ал көбүнчө жаратылыштын кубулуштарын, планетаны тартканды жакшы көрөт. Мындан кичине көлдөн кичине тартчы, бирок азыр бул жакка келгенде бул жерде бар да шарттардын бардыгы бар. Азыр өзү тартып жакшы кызыгат, буга дагы жакшы сүрөттөр тартат. Мен телефонго тартып алам ар бир эмесинчи, тарткан сүрөттөрүн. Өзүм негизи мен кызым менен сыймыктанам, өзүнүн таланты бар, ышыгы бар. Өзүнүн фантазиясы көп, жакшы көрөт сүрөт тартканды. Мисалы өткөндө мына тартты, акыркы сабак, акыркы. Это из мультика Аватар, Просто мындай по фантазии, по памяти өзү карандашмен тартып, анан боёду. Полностью өзү краскамен гуашь, мына атасы апасы баарын алып берет экен, кисточканы баары бар экен. Баарын бир сыра мына краскамен өткөндө мына Пасха болгон, өзү фантазиямен келип, мен мына тарта мейли көр тарта бер. Мына ар бир өзүн бастырып, ар бир краскамен пасхальный яйца, да, ты нарисовал, да? То есть тоже очень фантазия, кайсы мультиктен тарткан, этот нарисовала портрет мамы, да? Кийимдердин да үлгүлөрүн өзү бычып үйдөн материалдарданчы, анан сүрөттөрдү дая жакшы тартат, ошо кийимдердин дагы ар кандай мода ошолорго өзү кызыгат да негизи. Анан ошо талантын байкап алып келгенбиз бул жака. Мен чоң апасы болом. Кызым Кыялбекова Айжанат азыр жакшы мактоо баракчаларын алып, жакшы жетишкендиктерге жетишип атат азыр. Камера бизде бар да, ошонун баары тартылат. Анан монтажник кичине мындай скорость эметет да, чтобы болсун. Потому что көбүн акырын шашпай тартыш керек да. Алар кечке ошо тартсаң токтоп калат го, это будет скучно. Мен любой тематика тартып берем, мисалы по сценарию, да, написала, например, love story, свадьба, тойлорго, мероприятие, юбилейге, любой тематика сценарий боюнча тартып берем. Например, өткөндө Игорь Кочевников тартып бергем, машина Lexus, ар кандай фирма, логотип любой тартып берем.
Аталган окуу борборуна өспүрүмдөр 4-5 жашынан баштап эле кабыл алына баштайт. Учурда Иримде 1500гө жакын окуучу бар. Песочный шоу деп аталган сүрөт тартуунун бул ыкмасын алгачкылардан болуп америкалык аниматор Кэролайн колдонгон. Ал биринчилерден болуп кум менен тартылган анимациялык киносун тарткан. Кийинчерээк башка сүрөтчүлөр да бул ыкманы колдонуп жүрүп отуруп, бул өнөр өнүгө баштаган. Тематика ар кандай, мисалы тартасыз именно Кыргызстан, чтобы балдар мына как именно бар эле в основном анимешка кечке телефон, компьютер көрүп тартат, ошону карап тартасыз деп атат. А мен мында үйрөтөм да, чтобы то, что окружает вокруг нас, биздин природа, жаратыш, ошонун баарын балдар, чтобы кичине память тияка баарын карап, по памяти, чтобы представление имели, ошону тартыш керек да, үйрөтүш керек. Кумга сүрөт тартуу искусствосу азыр анимация катары да колдонулуп келет. Башкача айтканда, бул өнөрдү песочный шоу деп аташат. Анимация аркылуу кандайдыр бир окуяны музыканын коштоосунда элестүү, образдуу кылып ачып берет. Ошондон улам маанилүү мамлекеттик деңгээлдеги иш-чаралардын ачылышында Дилбар эженин анимациялык сүрөт баяндары аркылуу чагылдырылганы бекеринен эмес. Пескография, кумга сүрөт тартуу искусствосу Кыргызстанда анча өнүгө элек болсо да, мугалимдин максаты бул кесипти келечектеги жаштарга үйрөтүп, эл аралык деңгээлге алып чыгуу.